Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кезекте ушул япошкалардын арасынан мына жакшы абалда Альфард чыкты. Азыр ошону тартам. Мына ушул ак түстөгү Альфард сатылат. Чыгарылган жылы 2003, 2,4 объемдо, газ бар, газ, бензин. Баасын башында эле айтып кетейин: 10 500 доллар. Азыр мен сиздерге айланып кузовду көрсөтөм. Кузовдо эч кандай урулган жери, сызылган жери жок. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Арткы парктрониги бар. Ушундай жакшы абалда. Азыркы учурда дөңгөлөктөрү кышкы. Алдында дагы, алдыңкы бамперинде дагы урулган жери жок, жасай турган жери жок. Азыр салонду ачып көрсөтөм. Салон мына ушундай жакшы абалда, отургучтардын абалы жакшы, отургучтар велюр. Азыр пробегти тартып көрсөтөм. Мына, оригинал 228 000 километр жүргөн. Полный мындай электропакеттер иштейт, жакшы абалда. Арткы отургучтары дагы мына ушундай жакшы абалда. Азыр арткы багажын дагы ачып көрсөтөм. Арткы багаж мына ушундай, запаска, баллон, ключ, баардыгы комплектте бар. Кир болбош үчүн. Линолеум салып коюптур. Мына эми баардыгыңыздар эле билесиздер, жаңы машиналарда ушундай баардыгы эле бар. Ушундай. Азыр ээси жанымда турат. Ээси дагы машина жөнүндө характеристикасын бир аз айтып кетсин. Кандай, байке, машина? Машина жакшы. Жасала турган жери жокпу? Алган адам каерине караш керек? Айдаш керек только. Жасала турган жери жок, э? Жери жок. Газ бар дейт. Такси болгон эмес. Такси болгон эмес. Бул машина каякта жүргөн өзү? Ошто жүргөн. Ошто жүргөн. Былтыркы жылы Бишкектен алып, Ошко алып барганбыз. Азыр акча керек болуп сатып атабыз. Акча керек болуп сатып атасыз, э? Ошон үчүн баасын арзан койдук. Обмен вариант карайсызбы же обмен жок, э, наличный акча керек? Ооба, нак акча. Ошон үчүн арзан койдук да ценасынчы. Бизге акча керек болуп. Срочно наличный акча керек болуп, баасы дагы арзан эле. Эгер кызыксаңыздар, ушундай чалып сурап билсеңиздер болот. Жакшы абалда.